Мырза умрага жолдомо берди эле. Умра сизге чоң рахмат, Рамиш. Анан мына бүгүн Эрлан Талас областынын көк бөрү федерациясынын президенти гүл кийгизип жатат. Рахмат, сага да рахмат, чоң рахмат. Мен эми баягы мындай айтканда, башыма жүн чыккан эле көк бөрү менен келатырмын. Мындай таза таамай жүргөнү 40 жыл болду да. 40 жылдан 25 жылын көк бөрү чаптым. 15 жылдан бери ушу көк бөрү федерацияда калыстым. Анан эмне, көк бөрү өнүгө берсин, өсө берсин. Эрланга окшогон, Рамиске окшогон чыган жигиттер көк бөрүнү, мен ойлойм, уже дүйнөлүк деңгээлге жетишет деп. Ошо көк бөрүбүздү дүйнө тааный берсин. Ошо баарыңарга ден соолук, командалар болсо, эми спортто, кайсы спорт болбосун, күчтүү жеңет да. Балдар ушу кызыгы жок, аман эсен үйлөрүнө аман эсен жетип, оюнду аяктап, күчтүүлөр жеңе берсин. Ошол. Чоң рахмат.